Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ала Тоолаевдин бул жолку чыгарылышында биз кечээ күнү өткөн жергиликтүү кеңештердеги шайлоонун жыйынтыгы тууралуу сөз кылмакчыбыз. Белгилей кетсек, кечээ күнү 3 шаарда жана айылдык кеңештерде жергиликтүү кеңештерге шайлоо өттү. Анын жыйынтыгы кандай, кайсы партиялар өттү? Бул тууралуу биз Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Абджапар Бекматов Гапырович менен маектешмекчибиз. Абджапар Гапырович, саламатсызбы? Кечээ күнү белгилүү болгондой ушул баягы 3 шаарда жергиликтүү кеңештерге шайлоо өттү. Бул Токтогул шаары, Кара Көл жана Кара Балта шаары. Жыйынтык кандай, кайсы партиялар канча добуш менен алдыга келишти? Анан шайлоочулардын катышуу активдүүлүгү кандай болду? Сиз белгилеп өткөндөй, кечээ күнү ушул 3 шаарда жана 13 айылдык кеңештин депутаттыгына шайлоолор болуп өттү. Аларда жалпысынан алсак, биздин ушул жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоого 33%дан жогорураак шайлоочулар келип өзүнүн добуштарын берди. Башкача айтканда 157.958 шайлоочулардын тизмесине киргизилсе, алардын 52.000ден ашуун шайлоочу келип добуштарын беришип, шайлоолорго катышты десек болот. Бир аз активдүүлүк, бул шаарларда активдүүлүк 1%га жогорураак болду. Эми түшүнүктүү, бир баягы айылдарда мүмкүн айыл чарба жумуштарына байланыштуу мүмкүн мындай пассивдүүрөөк болушу мүмкүн. Демейде өзү негизи айылдарда көп катышуу көп болчу эле. Сиз белгилеп өткөн ушул 3 шаардык кеңештин депутаттарынын шайлоосуна ушул шайлоодо бардык катышып аткан 13 саясий партиянын бардыгы мандатта алууга, мандат бөлүштүрүүгө жетишти деп айтсак болот. Атап айтканда, Кара Балта шаарында 6 саясий партия ат салышка катышкан болсо, алардын 6 тең добуш бөлүштүрүүгө катышууга укук алышты. Булардын алдыңкыларын айтсак, жалпы Кара Балта шаарында шайлоочулардын саны 31.000ге жакын, добуш бергендердин саны 11.000 шайлоочу добуш беришти жана бул жалпы шайлоочулардын 35%дан жогорураагын түздү. Эң алдында Ишеним саясий партиясы 23,6% алды. Андан кийин Күчтүү коом деген саясий партия бул 19%дан жогору. Андан кийин социал-демократтар 17%га жакын. Ыйман нуру саясий партиясы 14%дан ашыгыраак, жана Альянс саясий партиясы 14%, жана Эл Аман саясий партиясы 9%дан жогорураак добуш алышты. Ал эми Таш көмүр шаарында жалпы шайлоочулардын саны 24.889 болсо, добуш берүүгө 7.700 шайлоочу катышты. Бул шайлоочулардын 31%ын түздү. Таш көмүр шаарында 3 саясий партия шайлоого катышып аткан, алар үчөө тең мандат бөлүштүрүүгө укук алышты. Алардын эң биринчи алдыда Жаштар саясий партиясы бул дээрлик 45,3% добуш алышты. Андан кийин Ата Жут Кыргызстан саясий партиясы, бул саясий партия 38,5% добуш алды. Ал эми Ынтымак саясий партиясы 14,6% шайлоочулардын добушун алып, булар дагы мандат бөлүштүрүүгө укук алышты. Ал эми Токтогул шаарында жалпы шайлоочулардын саны 12.991 болсо, добуш берүүгө 4.600ден ашуун шайлоочу келип катышты. Бул 35,7%ды түзөт жалпы. Ал эми Токтогул шаардык кеңештин депутаттыгына 7 саясий партия ат салышкан, алардын 7 тең ушундай добушта мандат алууга укук алышты. Алардын алдыңкылары Ата Жут Кыргызстан бул 18,5%, анан Тынчтык деген саясий партия бул 15,7%, Ынтымак саясий партиясы 15 добуштарды алышып, ушул мандат бөлүштүрүүгө укук алышты. Абджапар Гапырович, ушул шаарларда мандаттардын саны канча? Бири-биринен айырмаланабы? Бардык 3 шаарда тең мандаттардын саны 31 түзөт. 31 шаарларда 3 шаарда тең 31ден мандат, жалпысынан 93 мандат бар болуп эсептелет. Бул ушу 3 шаарда биригип, алардын азыр бүгүнкү күнгө чейин талапкерлер ушул 13 саясий партия атсалышка катышып аткан болсо, жалпы талапкерлердин саны бул 827 талапкер
ат салышты. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамдын талаптарына ылайык саясий партия талапкерлердин тизмесин түзүүдө бир жыныстагы жарандардын катыштыгын эки позициядан ашырбаш керек. Башкача айтканда, биринчи, экинчи, анан үчүнчү башка жыныстагы жаран болуш керек. Ошол тартип менен ошол саясий партиялар, 13 саясий партия ушундай тизмелерин, талапкерлердин тизмесин түзүп беришкен. Алар эми мандаттарды алууда талапкерлердин катталуусун дагы ошол тартип менен эки позициядан ашкандан кийин үчүнчү позицияда башка жыныстагы талапкерлер болуш керек. Андан сырткары айылдык кеңештерге дагы билесиздер, 13 айылдык кеңеште депутаттарды шайлоосу болуп өттү. Аларда дагы ошол 33%га жакын шайлоочулар келип добуштарын беришти. Жалпы мандаттардын саны ошо 13 жергиликтүү кеңеште 243 мандат болсо, аларда ошол жалпысынан 491 талапкер ат салышты. Алардын 160-ы айым талапкерлер болуп эсептелет. Ошол айылдык кеңештердеги мандаттардын резервтелген, айымдарга резервтелген мандаттардын саны 96. Цифралар айтып тургандай 96 мандатка 160 айым ат салышып отурат. Жалпысынан айылдык кеңештерде бир мандатка 2ден талапкер катталышты. Абжапар Гапарович, жогоруда айтпадыңыз, 3 шаарга 13 партия ат салышып атат деп, жанан ушул 13 партиянын ичинен бардыгы эле республикалык деңгээлде аты чыккан партияларбы же ушу аймактык деңгээлде иш алып барып жүргөн, аймакта аты таанылган партияларбы? Туура суроо. Бизде ушул жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоосун өткөрүп аткан мезгилдерде ошол 4-5 биздин саясий партиялар ошо бардык региондордо, бардык шаарларда өзүнүн талапкерлеринин тизмесин каттатат. Бул сапардагы ушундай болду. Мисалы, Ата журт Кыргызстан, Ынтымак, Ишеним саясий партиялары, Альянс саясий партиялары ушундай бардык шаарларда бергенге аракет кылышты. Ал эми кээ бир саясий партиялар бул регионалдык саясий партиялар болуп, мисалы Жаштар, Күчтүү регион деген, Эл аман деген саясий партияларды билесиздер. Алар ошол жерлердеги региондордогу саясий партиялар болуп эсептелет. Ошол 13 саясий партиянын биз атап өткөн, мисалы, бир жерде 6, бир жерде 3, бир жерде 7 саясий партия катышып атат. Буларда кээ биркилери 2 жерде, 3 жерде коюлуп атса, калгандары бир эле жерде коюлган саясий партиялар болуп эсептелет. Бул ушул шаарда баягы Кара-Балта шаарында менимче мындан буга чейинки шайлоодо мэрди шайлай албай 2-3 жолу неметип, анан парламент жергиликтүү кеңеш тарап кеткен болушу керек эле да. Башка 2 шаарда эмне үчүн мындай кеч өтүп жатат? Токтогул шаарында шаардык статус кечирээк берилген, ошон үчүн бул графиктен, жалпы графиктен чыгып кеткен. Эсиңиздерде болсо, ошол Ташкөмүр шаарындагы Кара-Балта шаарында эле мэрлерди шайлай албай тарап кетип, 2 жолдан тарап, анан үчүнчүсүндө мэр шайлоого жетишип, ушундай биздин жалпы графиктен чыгып кетишкен. Азыр эми андай талап, мыйзамда талап жок. Өзүн өзү башкаруу жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. Азыркы кезде ошол резервтен ал мэрлерди дайындоо жүргүзүлөт. Ошого байланыштуу мындай коркунуч жок десек болот. Абжапар Гапарович, мынакей Кыргызстан ушул акыркы 2 жылда шайлоону аябагандай көп өткөрбөдүкпү? Эми алдыда дагы шайлоо өнөктүктөрү барбы? Президент буга чейин айтпады беле, бир алдыда 4-5 жылда шайлоо жок, экономика менен алектенебиз, саясаттан бир аз оолак болобуз депчи. Баягы ушундай графиктен калып калган шайлоолор барбы дагы алдыда? Туура айтасыз. Биз акыркы бир 2 жылда шайлоолордун бардык тибин бир жолдан эмес, 2 жолдан, 3 жолдан өткөзгөнгө жетиштик. Мындан ары ошол октябрь айында анча-мынча жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоосу өтөт. Калган убактарда биз ошол баягы жергиликтүү кеңештердин, жогорку кеңештин, шайлануучу органдардын конституциялык мөөнөттөрү 3 жылга дем алыш болот. Мындай шайлоолордон биздин элибизде тажатып койдук окшойт. Эми элибиз ушу шайлоолордон бир аз эс алат болуш керек. Чоң рахмат, Абжапар Гапарович, убакыт бөлүп биздин суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жолку чыгарылышта биз дем алыш күнү, кечээ күнү өткөн жергиликтүү кеңештерге шайлоонун жыйынтыгы тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Абжапар Бекматов менен маектештик. Саламатта туруңуздар.